Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрөрмандары, автосүйүүчүлөр! Бүгүн биздин каналга продажага коюлган Kia Rio сары түстөгү машина сатылды. Унааны бүгүн кыргыз туугандарыбыз келип алып кетти. Соода аябай кызуу болду, бирок сооданын жүрүшүн тартканга уруксат беришкен жок, ошондуктан тартканга болбой калды, кап этпейсиздер. Машина 550 миңге кетти буюрса. Мына жигиттер келип алып кетишти. Обуну тарт, малакоп. Бактылуу болуп, ээси машинанын ичинде отурат мынакей. Документтерин текшерип. Мынаны кечээ 460ка алдык деп. Мына Шкода Октавияны 460 миңге алышыптыр. Канча болду алганыңыздарга? Кечээ качан? Кечээ же? Бир жума болуп калыптыр. Жигит машинаны алды. Буюрса, таксиде жакшы-жакшы акчалар табат ушул машина менен. Кеми таксыр, каалооңузду айтып коюң. Ассаламу алейкум. Ошо жамаат, машинаны алдык. Мечтать этип жүргөн машинаны. Ошо каналга жаздыңыздар, сиз дагы ошо номерге чалып, машина боюнча өзү сиздерге жооп берет. Мына, туугандар, буюрса, машина алынды. Мына бар барака болду. Саткан адам акчадан барака тапсын, алган адам машинаны иштетип барака тапсын, а? Жакшылыктарга амин. Молодец. Кана, айдайм машинаны, отуруп айдачы бир нары бери көрөйлү. Ооз жаап алып чыгасың эми. О. Аразан катализатор болсо башка да үнү чыкпайт. Бир эле пут, оң пут иштейт. Сол путту чекеге алып койдуң. Жамиш апа, жаныңызда отуруп жүргөндү Светти жандырай. Ближайший фараларды жандырып алып. Мынакей машина буюрса ээсин таап кетти, туугандар. Комментарийде жазып аттыңыздар эле, бул машина түгөнгөн, эч ким албайт деп. Мына келип алып кетишти кыргыз жигиттер.